Розочка, Розочка, менин сунуштарыма макул болдуңбу? Так, сенин сунушуңдун бирөөсүнө макул болдум. Так. А экинчисин болсо унута берсең болот. Бирөө болсо деле жаман эмес. Кайсысына макулсуң? Сен менин айлыгымды 20 000 сом кылам дегенге макулмун. Так. А Роман Николаевич менен романды өзүң курушуң керек болуп калды, Замир. Менин аялым бар, биринчиден. Экинчиден, ал эркек да. Ну, бара бара көрүп кетесиңер, көнүп кетесиңер деген. Башың ордундабы? Турбайбы баш ичинде мээси менен. Эми мээси жок да баш болмок беле? Ну вот. Ошо, бирок иштебей калышы мүмкүн да. Ошол мээчи тура берсечи, тез аранын ичинде иштетпесең, көгөрүп кетиши мүмкүн. Кана, о, көгөрүп баштаптыр. Же маргарин майбы, эмне беле? Замир, сен жиндисиңби же калып эле жинди болбойсуңбу ушинтип айтсаң? Эми калп жинди менен соо жиндинин кандай айырмасы бар эле, туурабы? Экөө тең баары жинди да. Ооба, бирок сен калп дагы, Замир, анан чын да жинди эмес экенсиң. Ошентсең кичине. Сен точно жинди экенсиң, Замир, честное слово. Болуптур, мен жиндимин, бирок сенин кичине келесоо болгонго азыр муктажсың да. Ага эч кандай себеп жок. Роман Николаевич менен сен роман курасың. Бул Роман Николаевич менен роман куруу деген бул өзү келесоолук. Биринчиден, Роман Николаевич менен роман куруу бул өтө деле келесоолук эмес. Так. Анткени анын аялы бар, ладно да, бирок анын акчасы көп. Вот сени менен роман куруу тиги келесоолук да, Замке. Анткени сенин аялың да бар, акчаң да жок, мындай бир эркек сыяктуу эле бирдемесиң да. Болуптур, болуптур, болуптур. Самое главное, мени канааттандырып, жанагы роман менен кичине роман болуп отурсаң сам, анан өзүм гендиректор болгондон кийин өзүм келесоо кылып алам сени. Замке, кичине келесоо болушу мүмкүн, ишенип кой. Сени менен роман куруп толук келесоо болду. Мага шарсың болбу, Замир, уктуңбу? Девушки, болуптур анда, мага пора, кыздар. Давай. Кандайсың, Замирдин розочкасы? Айнурчка, сенин көзүң ачык эмес беле, эмне болду, көздөрүң жабылып калдыбы? Айттырбай эле баарын билип койчу элең го. Жабылып калсам, эми могу карааттай көздөрүмчү, между гана прочим, сеникинен чоңураак. Көрүнүп турат алды көздөрүңөн. Роман Николаевич, мне кажется, это жар птица Розочка. Да? Роза? Как-то мне не видится. Я ее давно уже знаю. Хотя подожди. А что случилось, Роман Николаевич? Что случилось, Роман Николаевич? А? А как ты узнал, что это она? Да, я это... Да, она это. Это, неме. Не дебейсем, э? Вот неме... Она... Кто это? Слушай, придурок, что? Неме, неме? Ты мне скажи, что это? А, неме, неме это. Это неме. Так ты мне хочешь сказать слово «это»? Да, именно вот это хотел сказать. Слушай, придурок, ты давай пиши заявление и давай по собственному желанию. А хотя можешь не писать, я тебя по статье уволю. Или ты мне сейчас скажешь? А, да, Роман Николаевич, вот только никому не говорите, что я вам сказал, да? И вот я хотел... Слушай, не тяни, а, давай уже. А, вот, она говорила вам, это, не, мне, что она любит вас. Айнура, мага Замирди жабыштырбай калчы, уктуңбу? Ал сеники. Анын арнаган серенадалары дагы сага арналган, билесиңби? Эмне эле баягы ырлары? О, менин айым. Бир бетиң өпсөң, бир бети калат. Интересно, бүгүн каяга өтүп болду экен? Кечирип гана кой, Розочка. Мен сени мынчалык кызганарың келген жокмун. Өзүң эле буйрусун ошол Замир. Мага кереги да жок. Эмки өмүрдө айтып койбосом, могу Розочканын эки табактай табактай болгон беттери сенин эриндериңе муктаж экен деп. Болуптур, Айнурчка, табактай болсо да менде бет бар. Сеники көрүнбөйт го я. Да. Прям так и сказала? А, еще, ого, еще много говорила она. Она Она думает, когда спит ночью, да? Вот и вы придете и хватаете ее домой, потом к ней придете вы, вот улетаете, придете. Подожди, я к ней никогда не хожу домой. А нет, Роман Николаевич, вы не понял, вот вечером, да, она спит, вот не спит. Она думает, вот вы придете, вот улетаете, как гордая птичка, и хватаете ее за руку и туда дальше, вот. Ты, наверное, хочешь сказать, она мечтает. Да, вот, мечтает, мечтает, да. И 5 дней, один неделя мечтает она. Вот. Слушай, но в неделе 7 дней. А, значит, она 5 дней мечтает. 2 дня, суббота, воскресенье, водку пьет, наверное, от горя. Чтоб сразу спал. Да уж, я старею. Как-то не замечал за Розочкой это. А вы знаете, Роман Николаевич, она говорила, что вы каждый день ночью ее домой придете, как орел гордый, и хватаете ее за руку и улетаете далеко, да. Вот что ты думаешь, что мне дальше делать? Вам надо действовать сразу, сейчас. Вы подойдете, Роза, потом, как орел гордый, хватайте и улетайте. И еще вот, не обращайте внимания, когда она кричит, вот спасите, помогите, и кусаться будет. Не обращайте внимания. Эта женщинам нравится, между прочим. Бетиң бетондой бетиң. Розочка, Роман Николаевич күтүп атат сени. Роман Николаевич? Ооба, чакырып атат. Жылчы. Опа. Айнурочка, кандай? Жакшы. Рекламалар кетип атабы? Ооба, тиги KG Групптун рекламасын эртең мененки жаңылыктардын астында койгонбуз. Ал реклама өзү менен өзү да. Мен экөөбүздүн махаббатизациябыз жөнүндө айтып атам. Розага айтып үлгүрдүңбү? Иә. Эгер ага айткан болсоң, ал уже жайды деп ойлой бер да. Айнурочка Замирден без ума. Опа, кыргызчасы кандай болот? Карачы, мен махаббаттын кереметин орусча кыялдана баштадым. Ой, Замир, где ты летаешь? Могу жерге түшчү, жерге. Сени сүйүп жинди болуп тур дегичекти меничи. Тетиги кабинеттегичи ал кара кушка бөлөнбөй эле жем болгонум жакшы эмеспи? Эй, тиги жакта эмне болуп кетти? Менин оюмча, тиякта бир байкуш бөдөнө алып кара кушка жем болуп аткандай сезилип атат. Эй, байкуш десе. Орел не маленькая птаха. Орел гордый, не знающий страха. Гордой поступи орел к куропатке подошел. Заходи ко мне домой, я буду любить тебя, а ты мечтать. Потом я буду тебя хватать. Ой, Роман Николаевич, если птичке хочется жить, то нельзя с орлом дружить. Розочка. Жылчы бар. Эмне болуп кетти? Розочка, эмне болду? Роман Николаевич, Роман. Эмне Роман, айтпайсың мени? Роман Николаевич алып кара кушка айланып кетиптир. Вот, кыздар, бул эми чатак болду. Аны өзүнө келтириш менин эле колуман келет. Акчам жок, очкарик болсом дагы мен эркекмин. А мени Роман Николаевич болсо алып кара куш, а мен ителгимин, ителги. Аны мен гана чече алам азыр. Айтпайм. Айнурка, ладно, мындай кылалычы. Кожоюн Роман Николаевич, не увольняйте, пожалуйста, меня. Собака от меня ушел. Роман Николаевич, я не должен был так говорить. Какая собака? Куда ушла? Какая собака? Мага Замир 3 эле айга керек. Анан гендиректор болгондочу, Айнура, мен сагачы Замирди упаковка кылып, бантик тагып туруп, өз колум менен өткөрүп берем. Андан кийин мага да келесоң кереги жок, честно слово. Роза, жок, ал мага деле ошо сен айткан 3 айга эле керек. Андан кийин тиги эле сол Роман Николаевич деле алып кара кушка айланбай эле калат. А могу Замириң болсо, өзүн мындай келесоо учурунда же мындай жакшы эле калыбында, аялы, бала чакасы менен келечектеги түбөлүккө өткөрүп берем сага. Негизи ал гендиректор болгондуктан, ал автоматом эле сеники, жолдош секретарша. Демек, война дечи, Айнурка? В принципе, согуш жок деле, багынып берсең болот. Не, Роман Николаевич, вот собака, вот я. Вот ва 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 у. Вот когда собака ва ва у делает, это плохая примета. Извините, извините. Да хватит гавкать. Это я сам виноват. Не мог, как нормальный, гордый орел, схватить ее и улететь. А как последний лох здесь упал. А страшный нету, да? Кто страшный? Нет. Вы страшный, нет? Не, ничего, ничего страшный, да? Эчтеке болгон жокпу, э? Вы просто песня читали, да? Да не успел я дочитать. На самом любом месте взял и упал. Не переживайте, Роман Николаевич. Вы же орел! У вас же есть этот, как его, ителги вот. А? Куропат. Ты еще Замир, куропат. Я был бы давно агентом ителги, я бы давно полетел бы, вот, высокий. Давай вот без «но». Ты вот придумай, что мне дальше делать. Вот от этого дальнейшая твоя судьба. Будешь ли ты здесь гендиректором или нет? Хорошо, Роман Николаевич, тогда сейчас я пойду, исследую, мындай карап көрөйүн да, кандай эмне болуп атат. Потом придумаем план Б. И без жар птицы не возвращайся. Есть! Хорошо. Ой, Замирчик, келип отурсаң бияка. Эми, Замир, менчи эме деп чечтим: алып кара куштун алдында бөдөнө болгончокту толук эле келе салайын деп. Сенин жаныңа эмне болуп атпайынчы мен азыр, э? Чо, мен түшүнбөй атам. Так, достор. Розочка, эмне болуп атат өзү? Замир. А? Мен сенин келечегиңдичи могу ачык асманда эле көрүп турам. Ата анага окуяйын. Мен сен үчүн асмандагы айың, жердеги бакаң, могу саздагы квак квак деген. Бир бетимди өпсөң, бир бетимди тосуп берейин. Мен сен үчүн келесі болгонго даярмын, бирок тетиги алып кара куштан эле сактасаң болот, Замир. Жок, кой турсаңар, кыздар, мен түшүнбөй атам. Эмнени? Аялым, анан үчөөңөр менен кантип жашамак элем дейм да. Дурак ты, Замир. Что, все собрались? Да. Готовы, да? Так, эшикти жакшылап карап койчу, а? Бизди эч ким аңдып аткан жок. Жок, эч ким аңдаган жок, жакшы эле. Ну тогда, Кыяла, с тебя начнем. Мына баягы күнү айтып аттың элең, бизди пландарды алып келем деп, мына ушул биздин каналды сактап кала турчу эволюциялык жол менен биз өзүбүздүн каналыбызды сактап калышыбыз керек, э? Революцияны албетте жасашыбыз керек. Сенде анда сөз. Уруксат берсеңиз, мен окуп койсом, э? Кел, анда баштайлы. Баарыбыз жакшылап угабыз, кыздар. Урматтуу төрт айым, бүгүнкү революциянын катышуучулары, биздин эволюциялык жол менен жасалуучу революциянын максаты бул гендердик теңчиликти калыбына келтирүү жана ошондой эле жайылтуу. Биздин эле каналдын эмес, бүткүл Кыргызстанга, ал эле эмес, дүйнөнүн болгон аялдарды басынтуучу өлкөлөрүнө чейин жеткирүү. Молодец. Мен ойлойм, то есть биз ойлойбуз, бул идеяны ишке ашыра алабыз. Биздин идея ишке ашыш үчүн биз тарыхка көз чаптырышыбыз керек. Кыяла, сен ток этер жерин айтсаң, ушу биздин идеябыз негизгиси ишке ашабы? Кыска убакытта, космостун ылдамдыгында ишке ашырсак болот. Ошол пландарыбызга жетиш үчүн канча убакыт керек? Алия Руслановна, адам заты пайда болгонуна 3,5 миллиард жыл болгонун эске алсак, ошондо бизде Ток этер жерин айтчы. 270 жыл 11 ай 9 саат 10, жок, 9 секундда керек болот. Кыяла, сен баягы күнү айтпадың белең, биз ушундай космостук ылдамдык менен бат эле жетебиз бул революцияга деп. Мен аны байкабай атам, кандай кылыш керек, ошол жерин айтсаң. 3,5 миллиард жылды эске алганда, биздин 270 жыл бул кичинекей эле көз ирмем болуп калат. Жыпар. Ау. Сен жана Аладдиндеги монтип деп сүртсөң жын чыга турган чайникти таап алсаң, кайсы үч каалооңду аткартат элең? Охо, анда менин максатымдын баары орундалмак да. Биринчисин баштайынбы? Давай, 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 айта бер. Биринчи, мен чоң особняк үй демекмин. Эми кыргыздардын баары эле ушундай да, билесиң да. А экинчи болсо, жана килейген машинаны эмне деп айтчу эле? А, жана килтейген машина же чоң унаа деп коет. Ой, нет, жана кыргыздар байыганда сразу биринчи очередь ошол машинаны алышат го. Анан кийин анысын бензин көп ичет деп үйгө токтотуп коюп, фитти айдап жүрүшөт эмеспи, ошол машина айтып. Эмне иши кылса айта берчи эми, жана жин айнып кете элек да айтпайсыңбы эртең. А, жин десең, сен мен джипти эстеп кетпедимби? Ой, джипчи. Ошо экинчи болсо сразу джип демекмин, машина. Андан кийин суп-сулуу күйөө демекмин. Мени сүйгөн, ичпеген, чекпеген. Ай, ай, ай. Жин деген үч эле нерсени аткарат да, сеники көбөйүп кетип атат. Ой, сен кызык экенсиң. Мен деген жинге эки нерсени аткарттырып алмакмын. Мисалы? Биринчи болсо старый Хоттабычты алдыртмакмын, экинчи болсо алтын балыкты, и үчүнчү болсо на всякий случай деп аларды сактап коймокмун. Сен мындай расчетту тиги жомоктогу каармандар билбесе деле керек э? Ой, Замир, мен деген диктормун да. Семечкадай чагам да баарын. Туура, туура. Алтын балык жана любой эле желанияңды аткара берет. Бирок жанагы күйөө маселесине келгенде кичине кыйналып калса керек да, андан көрө мени кууруп эле жеп салчы деп айтса керек. Ой, койчу эй, Замир. Ух, какая женщина. Алтын балыгың мен гана болуп калсамчы. Но мен бирок азыр кара балыкмын да. И, Розочка. Замир. Жакында революция болот, билесиңби? Розочка, сен мени жакшы көргөндөчү, келесоо болуп калаарыңды билген эмесмин. Жырга, жырга бер, жырга бер. Жакында Алия Руслановна гендиректор болуп туруп, сени пол жуугуч кылып иштетет. Сен муну каяктан билесиң? Билмек турсун, революциянын катышуучусумун мен. Оо, аялдар көтөрүлүшүбү? Эми кыз келиндер десем. Эми баары чоңойгондо аял болосуңар да. Розочка, унутпа, э? 20 000 сом сени күтөт. Эгерде ошол көтөрүлүш жөнүндө мага маалымат берип турсаң. Секретный материал үчүн 5000 сом премия. 2000 сом. 6000 сом же революция. Болуптур, макулмун. 6000 сом. Мен эмне, жаныман төлөп аттым беле? Так. Ну что, агент Бөдөнө разработал план Б? План Б подождет. Любовь пока подождет. Этот темир катын, как ее, Алия Руслановна, разработает план революции. Скоро будет келиндер козголоңу. Что это такое? Келиндер — это девушка с мужем, да? А козголоң — это трогается. А, нет, не трогается. Так, девушка с мужем, они все хотят нас уничтожить. Во-первых, ты хочешь сказать о незамужних женщинах? Таковых у нас почти нету. А во-вторых, я ничего из этого не понял. Как это не понимать? Роман Николаевич, они вот, девушки с мужем, они хотят революцию, понимаете? Аля Руслановна придет и вам жена говорит, да? Жена говорит, если вы хотите вот эту жар-птицу, о, ваша жена придет, у нас плохо будет. Потом вы дома будете сидеть, за ребенками присматривать. Чего? Замир, слушай. Я здесь хозяин, если ты до сих пор не понял. И мне решать, кто чем будет заниматься. Да, я знаю, это женщины опасные люди, да, вы знаете, да? Они говорят, вот, гендерное неравенство. Гендерное равенство есть же там. Они говорят, мы вдвоем нечестные. Нет, это совсем другое. Пожалуй, Алию Руслановну придется восстановить. А вот тебя, придурка, надо уволить. Как? Роман Николаевич, у меня там дома жена, 5 детей. А скоро еще родит. Жалко будет мне. Да ладно тебе. Будь мужчиной. Че ты расплакался, как баба? Не, Роман Николаевич, я не плачу. Просто мне вас жалко, понимаете? А у меня есть жена, хоть стерва. 5 детей, зарплата есть маленькая, ну и работа есть, любовь есть. А у вас что? Деньги много, жена не просит, мало зарплата. Будьте мужчиной, а, Роман Николаевич. Мужик, мужик, надо, друг надо. Ну, подожди, я... Ну, дай мне подумать. А пока вы подумаете, да, там переворот будет. Ну, что ты предлагаешь? Жан ушинтпейсизби? Что? Что у меня есть женщина. А, нет, вот шпион женщина есть. Ладно, Замир. Пожалуй, пока остаешься исполняющим гендиректора. Но ты должен разработать антиреволюционный проект. Есть! Агент Бүркүт. Туугандар, кимге ишенип атасыңар? Аларды аял деп коет, аялдар деп коет. Мына мен, мисалы үчүн, мына мен гендиректор болсом, ар бирөөңөрдүн айлыгыңарды 30 миңге чейин көтөрөм мына. Аларга ишенбегиле, алар айтат дагы, кайтат дагы. Кичине мындай ойлонуп иш кылсаңар, биз эркектер солидарный болушубуз керек. Эми кийинки чогулушта жолугабыз. Бара берсеңер болот, бошсуңар. Эмнеге чыгып жүрөсүң чогулушка? Билесиңби, Замир айтып коет го, всегда слушай внутренний голос депчи. Анан? Ошол внутренний голосумду уксам, такыр тургусу жок. Анан уктап калып турмун. Сен жумушуңан аллергия боло баштап турсуң. Бул оорудан эртерээк айыкпасаң, сени жумуштан кетирет. Балким, бирок мунун бир айыктыруу жолу бар, билесиңби? Не, кантип? Аны бир гана зарплатаны көтөрүү жолу. Бол, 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 сүйлө, бол, бол, бол. Тилим ооруп атса кантип иштейм? Тилим ооруп атат менин. Сен өзү иштейсиңби? Ооба, иштейм мен. Кофе ичем, ал кофе алып келип бериңизчи. Кофе.